9 май улуу жеңиш күнүн Сокулук району Өлбөс полк жүрүшү менен баштады. Жүрүшкө Чүй облустук администрациянын өкүлдөрү, Сокулук районунун акими баш болгон делегация катышты. Андан тышкары Афган согушунун ардагерлери, мектеп окуучулары жана жеке мекемелер Өлбөс полкто басышты. Бүгүн Сокулук районунда улуу жеңиштин урматына Өлбөс полк жүрүшү болууда. Алдыда дагы жакшы иш-чаралар болот. Биз менен бирге болуңуздар. Өлбөс полк жүрүшүнөн соң Сокулук районунун Жеңиш паркына гүл чамбарлары коюлуп, улуу атамекендик согушта курман болгон жалпы кыргыз жоокерлерине арналып Куран окулду. أولئك عليهم الصلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Белгилей кетсек, Сокулук району боюнча улуу атамекендик согушка катышкан 4 согуш ардагери калган. Алардын 3-өө ден соолугуна байланыштуу төшөктө жатса, Григорий Артюшенко бүгүнкү жеңиш майрамына катышты. Ал 92 жашта, балдары менен Сокулук районунда жашайт. Тилекке каршы жубайы былтыр каза болгон. Ал согуш учурундагы оор кырдаалды азыркы жаштарга каалабайт. Родненькие сокулукчане, от души поздравляю с великим праздником. Урматтуу сокулуктуктар, чын дилимден улуу жеңиш майрамы менен куттуктайм. Бул жеңишти алуу биз үчүн өтө оор болгон. Бирок биз тикеден тик туруп жеңишке жеттик. Келгиле бул майрамды көп жылдар бою жүрөгүбүздө сактайбыз. Вспоминать и держать себе в сердце нашем этот праздник великий Днем Победы. Аталган салтанатта Чүй облустук администрациядан 10 000 сом, Сокулук районунун акиминен 10 000, Сокулук айыл өкмөтү 15 000 сомдон ар бир ардагерге тапшырды. Андан тышкары ар кандай демөөрчүлөр белек печкектерин беришти. От банка, прошу вас принять. Да, кому? Да? Айтып келет, бул жеңиш оңой келген эмес. Сокулук районунан 7 000 аталары согушка кетип, 4 000 кайтпай калган. Өзүңүздөр билгендей, ошондо борукта, тылда да кыйын болгон. Канча деген аталардын, апалардын, жубайлардын жаштары төгүлүп, балдардын жаштары төгүлгөн. Мына аталар согушуп, бизди жеңишке алып келип берди. Советтер Союзу убагында Кыргызстандан 76 Советтер Союзунун баатыры болсо, 4 баатыр ушу биздин Сокулук районунан болгон. Өзүңүздөр билгендей, бир үйдөн дагы 2 баатыр чыккан. Бул Дүйшөнкул Шопоков, азыр шаардын аты да коюлган, биз сыймыктанган Дүйшөнкул Шопоковдун атына койгон шаарыбыз бар. Ошол эле анын жубайы эмгектин баатыры болуп, Керим Шопокова чыккан. Сокулук районунун жалпы ардагерлерин, жеңиш майрамына катышкан жалпы тургундарды Чүй облустук администрация башчысынын орун басары Элкинбек Ашырбаев куттуктап өттү. Урматтуу мекендештер, урматтуу жердештер, бардыгыңарды 74 жылдык улуу согуштун 74 жылдык жеңиш майрамы менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Мына бул йыл дагы кезектеги улуу жеңиш майрамын тосуп отурабыз. Чүй обласу боюнча жеңишти алып келген биздин аталарыбыздын саны жылдан жылга азайып баратат. Эгер былтыр 67 болсо, быйыл 40 ардагер калды. Бул дагы ошол күндүн улуулугун, ошол күндүн бийиктигин даңазалап турганы, мен ойлойм, ошол аталарыбыздын жеңишине түбөлүккө даңк, түбөлүккө сый урмат. Ошондой эле Элкинбек Ашырбаевдин каалоо тилегине Сокулук районунун тургундары да ортоктош болушту. Это с праздником со всех. Спасибо в этот день, то что мы спасибо то, что старикам, счастья им, кто остался, и деду моему любимому. Спасибо. Пускай все ветераны, которые остались, будут жить хорошо, чтобы им было чтобы у них было счастье, и дома был порядок. Поздравляю всех с Днем Победы. У меня папа воевал на фронте. Ну, он, конечно, уже мертвый, умер. Всем счастья, здоровья, любви, чтобы любили друг друга, не обижали друг друга. Счастья всем. С Днем Победы. Бул 9 майда ушундай бизге тынчтык жашоону, бейпил жашоону чоң аталары салып келип берген. Хотелось бы еще раз поздравить всех с праздником Победы. Это праздник со слезами на глазах. Вот мы сегодня были свидетелями, что осталось совсем мало ветеранов.
Их можно посчитать на пальцах одной руки. И мы должны помнить этот великий праздник. Бүгүнкү майрам мага өтө жакты. Анткени эгерде бизден ардагерлер болбосо, мындай майрам, ушундай бизге жыргалчылык жашоо болбойт болчу. Мен аларга ушунчалык тазим кылам. Ушу биздин ата-бабаларыбыз бизге ушундай жакшы жеңиш күндөрдү алып келтирген, канча кыйынчылыктарды өткөрдү. Алардын немесин азыр эми эч кимге көрсөтпөсүн. 9 май жеңиш майрамыңыздар менен куттуктайм. Ар бириңиздердин туткан орозоңуздар кабыл болсун. Баатырлардын саны жылдан жылга суюлуп баратканы өкүнүчтүү. Аларга учурда дыкаттык менен көңүл бөлүп, сыйлоо заманбап жаштардын милдети. Буга ылайык райондун мектеп окуучулары чакан концерттик программа уюштурушуп, ардагерлердин район тургундарынын көңүлүн көтөрүштү. Uyugan altın uyumuz, uzun bu değil yolumuz kim bilir? Cebede algatılar. Жогоруда айтып өткөндөй, Сокулук районунда улуу жеңиш майрамына жогорку деңгээлде даярданышкан, алардын көбүнчөсү мектеп окуучулары. Эмесе биз сурап көрөлү, кандай даярдыктар болуп жатканын. Биз деген абдан жакшы даярдандык. Жыл сайын ушундай майрамдарга катышып турабыз. Барыңар толучу май майрамыңар менен куттуктайбыз. Я хочу поздравить всех жителей Сокуловского села с праздником 9 мая и всем пожелать удачи. Майрамга келген кичинекей тургундар үчүн улуу жеңиш күнү кандай оор мүшкүлдөр менен келгени жомок болсо керек, бирок алардын да билгени бар. Все будут отвечать 9 мая. Что за праздник? День Победы. День Победы. Праздник. Что за праздник? День Победы. День Победы. 9 мая – отличный праздник, День Победы. 9 мая – День майрамы. В 1941 году началась Великая Отечественная война, и закончилась она в 1945. А закончилась она 8 мая в 1945 году. И вот мы уже отмечаем праздник. В честь этого праздника мы всем классом и всей школой выступили на этом чудесном празднике. Кыргызстандан улуу ата мекендик согушка 360 миңдей жаран аттанган. Алардын 150 миңдейи ар кандай медалдарды, ар кандай ордендерди алышкан. Каргашалуу улуу ата мекендик согушта кыргыз жарандарынан 90 миңдей жаран кайтпай калган, тагыраагы каза тапкан. Ал эми бул Сокулук районунда 4 ардагер фашисттерге каршы чыккан. Нурай Кайратова, Никита Пачес, СТВ.